風にも負けず雪にも夏の暑さにも負けず丈夫な体を持ちあらゆることを自分を感情に乗せよく見聞きしばかりそして忘れずЭми ушинтип биз Mark 2 аттуу машинеге отурдук. Бул болсо Toyota, силер болсо комментарийде аябай көп жаздыңар. Биз болсо Mercedes менен BMW чыгаргандачы байке тиги Mark 2 тартып койгула, Mark 2 тартып койгула деп. Анан биз силерге ушундай бир жакшы Mark 2 таптык. Бул деген Ислам деген бир жакшы баланын машинеси экен. Бизге ушу машинени берди, биз ушундай силерге обзор кылыш үчүн. Менин эң негизги оюм бул машина жөнүндөчү. Бул деген баягы Mercedes менен BMW менен бул машинени салыштырсам негизи туура эмес да менин оюмча. Анткени себеби BMW менен Mercedes бул деген баягы кайыш, жакшы мындай туфли болсо, ботинке болсо, бул машина болсо кедалар болот го, баягы жаштар кийген кеда, же болбосо силер чуркаш үчүн кие турган ботастар, ошо сыяктуу машина да. Ошо себептен көп адам ушул машинелерди салыштырат да BMW менен Mercedesти. Менин оюмча бул машиненин өз баягы өз орду бар да, бул машинени Mercedes менен BMW менен салыштырган туура эмес. Анткени себеби билесиңерби, бул деген Toyota Mark 2, Toyota Mark 2 Tourer V деп, анан биякта турган жанагы 1 JZ аттуу мотору, 2 JZ коюшуп, дүйнө жүзү боюнча бул деген аябай мындай бир даңкы чыккан машина да. Мисалы үчүн кээ бир жактан дагы бул машина дүйнө жүзү боюнча, мисалы үчүн бул машиненин күйөрмандары, фанаттары BMW Mercedesке караганда да көп да. Анткени себеби бул машинелер ошо 2000-жылдары, 90-жылдары бул машинелер өзүн аябай жакшы көргөзүп, турбо моторлорун тюнинг кылып, ошондон кийин анан Mark 2 деп такыр башкача бир ордуда турат да. Булардын баягы кандай десем, полкасы такыр башка жерде да. Ошондуктан бул машинени негизи салыштырыш BMW менен Mercedes менен менин оюмча туура эмес да. Билбейм эми. Варенье менен мантыны салыштыргандай да. Мисалы үчүн конфет менен баягы этти салыштыргандай да, буларды салыштырса болбойт. Жакшысыңарбы? Бул Toyota Mark 2 силер менен Айда проекти. Мен Кадыр Батырканов. Бул жөнөкөй Mark 2 эмес. Бул деген силер көрүп аткандай Tourer V аттуу обвес менен жасалган. Бул машина толук ошо Tourer V болбогон менен дагы өзү баягы Tourer V сыяктуу болуп жасалган. Бул эмне айырмачылыктары бар? Бул машиненин алдындагы мондай бампери өзгөчө, пароктор да өзгөчө, арткы бампер да өзгөчө да. Бул жерде ошондой эле көрдүңөрбү? Фарасы да жөнөкөй эмес. Бул ошо 3 лампочкалуу көрдүңөрбү? Фара деп коет экен. Ушул жерде дагы бул өзгөчө болуп көрүнүп турат. Силер көргөндөй эле көрдүңөр, бул жерде чоң интеркулер турат. Бул деген интеркулер бар машинеде билесиңер, бул деген эгер ушундай чоң интеркулер турса,
Бул капоттун астында ошо турбо турарын көргөзөт да. Дрифт айдаган балдар дагы бул машинени алып ошо дрифтке колдонушат. Андан тышкары мисалы үчүн стенс деп коет, көрдүңөр эле мында жабыздатылган машинелерди ошо стенс кылып, бирөөлөр баягы ичине музыка коюп, ушул бул машинелердин күйөрмандары дүйнө жүзү боюнча аябай көп да. Эми бирок аякы жылдары бул машинелер азайып баратат. Илгери мисалы үчүн бул машинелер менен жаш балдар айдаса, азыр болсо нукура күйөрмандар эле айдап калганда бул машинени, анткени себеби бул мотору дагы, машина өзү дагы, тюнинг дагы бул күндөн күнгө кымбаттап баратат да. Ошол себептен силер шаардан ушундай машина көрүп калсаңар, мындай абалы жакшы болуп, жылтырап, дөңгөлөктөр сонун болуп, анан мындай выхлопу дагы кандай десем, катуу кылып баратса, бул деген бул накта күйөрман айдап баратат да бул машиненичи. Кана газды басып көрөлүчү. Жакшы эле жүрөт экен. Бул мотор болсо ошо 3 литр болуп, бир чоң турбинасы бар. Алгачкы 1 JZ-те 2 турбина турчу, бул болсо VVTi деген системасы пайда болуп, анан бир эле чоң турбина коюлуп калган да. Мындан кийинки 2 JZ аяка 2 турбина коюлган да. Ошондуктан бул машина аябай эле жакшы тартат экен. Анан биз дагы, менин оюмча, бул машина өзү заводдон 280 күчү бар, бирок бул машина андан да бачымыраак болуп калат го, анткени себеби капоттун астында баягы нулевик деген турат. Бул машина эми турбода, ошо айтып кетпедимби? Ошол себептен көп жаш балдар бияка болсо blow off деген атайын мындай бир жакшы бир нерсени коюшат. Ошондон ар кандай үндөр чыгат да. Негизи бул blow off деген ошо турбинада болгон давлениянын баарын ашып ташып кеткенде анан чыгарат да. Дроссель деп коет, ошо дроссель жабылганда турбина үйлөп аткан давлениянын баары кайра артка келет да. Азыр үнүн уксаңар. Водасары? Ада ар жол уксаар. Капоттун асты боюнча айтып кетсек, көнүп калыптыр тек. Бардачокко отуруп атам биринчи жолу. Капоттун астында да бул машиненин көрүнөр, капоттун астында дагы бул деген жөнөкөй мотор эмес, бул деген 1 JZ аттуу мотор. Бул деген баягы 2 JZ деген дүйнөнү дүңгүрөткөн аябай бир жакшы моторлордун биринин ошо атасы да. 2 JZ болсо ушул мотордун технологиясын, формасын алып, анан ушундай 2 JZ болгондо. Бул болсо 1 JZ, көлөмү болсо 2.5, 6 цилиндрдүү мотор. Ошондой эле бул жерде болсо турбинасы турат. Биринчи JZ-те 2 турбина турчу. Бул эми биринчи JZ-тин баягы жаңысы экен. Ушул жерде бир эле чоң турбина турат да. Эми бул кичине баягы тюнинг жасалган машина. Өзүңөр көрүп аткандай бул радиатор дагы башка, алюминиевый радиатор турат. Бул жерде нулевик, көрүнөр, бул жөнөкөй фильтрден бул нулевик көбүрөөк аба кой берет да. Ошол себептен үйлөгөн абанын көлөмү чоңойгондо ушундай чоң нулевик коет да. Ошондой эле бул алдын карап кетсеңер,
баягы көргөзбөдүмбү? Ошол жерде чоң интеркулер турат да. Ошол себептен бул кире берген баягы камерага ошо көп аба кирип, анан турбинасы катуураак үйлөп, анан күчү дагы көбүрөөк болот да. Ошо бул жерде биринчи ошо JZ деп айтып кетпедимби? Ошол мотор турат, бирок көбүнчө бул моторду дагы баягы тюнинг кылышып, балдар ошо блокту 2 JZ'тен коюп, бирок ушу үстүңкү жагын башка деп коет, башын, ошо мотордун башын 1 JZ'тикин калтырат. Ошондо 1,5 JZ болуп калат да. Ошентип өзүңөр да уксаңар керек. Укпасаңар дагы көбү ушинтип айтат да, бул мотор 1,5 JZ деп. Ошондуктан көбү дайыма сурайт да, бул эмне 1,5 JZ деген эмне депчи. Негизи заводдон антип чыккан эмес, ал деген ошо 2 JZ'тин асты, анан 1 JZ'тин үстү кылып койгон да. А ошо мотордун башы болсо 1 JZ'тики ошо продуваемость деп коет. Ошол жерде баягы жел жакшыраак жүрөт да, 2 JZ'ге караганда. Ошол себептен ошентип 1,5 JZ кылып айдашат да. Ислам деген бала бул мотордон да тышкары көрүнөр, мондай сонун бир кызыктуу бир өң тандаптыр да. Бул кандай деп койсом, эми кыргыздар жылкылардын өңүн атайт го, сонун кылыпчы. Бул машина ошо баягы күрөң же тору деп айтып койсо болот. Орусча айтканда бул мындай шоколадный цвет экен. Көрүнөр, эшиктердин рамкалары жок да. Ушта сонун көрүнөт. Ошо Mercedes'in CLS, анан Grand Coupe деп эмеси жок жазышкан да, көрүнөр эле, рамкасы жок. Бул машиналерде ошо илгери эле мындай рамкасы жок эшиктер бар болчу да. Мындайча караганда бул 4 эшиктүү купе болуп калат да. Көрүнөр, арт эшиктердики да жок. Ушунусу да аябай сонун кызыктуу көрүнөт да. Турбо мотор болуп, автомат да болуп, ошо 4 стоп автомат болуп, мен оюмча бул расходу бир 15-16 литрдей го, балким 20 да чыгып кетет да, ичине басып койсоңорчу. Ошол себептен ошол эле жери болбосо, калган жагы бир топ эле жайлуу машина экен, аябай. Ошонусу да жакты да. Öyle giderken ha? Ya Андрей. Негизи бул машиналер болсо өз учурунда эмнеге ушундай абдан көп көрөрмандар пайда болгон бул машинеге? Бунун баасы болчу да. Элестетсеңер, силер ошо 2000-жылы, мисалы үчүн Tourer V аттуу комплектациясын алсаңар, бир аз турбинасын чоңураак коюп, тюнинг кылсаңар, силер болсо ошол учурдагы жанагындай Lamborghini, Ferrari аттуу машиналарды элестесеңер, ушул машина менен силер ошолорго жетип, алардан да ашып кетчисиңер да. Ошол себептен бул машиналер дүйнө жүзүн дүңгүрөтүп, аябай адамдар жакшы көрүп калган да. Азыр болсо, менин оюмча, бул культ болсо, ушул машиналердин баягы көрөрмандары бир аз ошо эски баягы илгерки замандарды эстеп алып, элестетип алып жакшы көрүшөт да. Бирок негизи азыр бул машиналердин баалары менин оюмча өтө эле кымбат болуп кетти да. Бул машиналердин баасы кээде ошо 14 миңге чейин жетип кетип атат да. Силер жана машина киржеге кирип карап көрсөңөр, 10 миң, 8 миң болупчу. Ошондон анан мындай машина жагат, бирок 10 миң, 12 миң деген бул көп акча да негизичи. Ошондо бирсте болуп кетесиң да. Баягы 10 голдуу машина үчүн ушунча көп акча берген бул бирсте го депчи. Жакшы асфальттар жасап атышыптыр, Негизи 2000-жылкы ушундай эски баягы жапондук седандар мага аябай жагат да. Сырткы дизайны да жакшы. Эми сапаты жөнүндө айтпай эле коеюн, сапатын билесиңер, 2000-жылкы ошо жапон машиналери сапаттары аябай сапаттуу жасалган машиналер да. Анткени себеби бул машиналер ушул моторлор болсо бир миллионго жетип калды го. Менин оюмчачы, пробегтеричи. Эми бул баягы жана айтып кетпедимби, бул машина деген баягы
немистер менен салыштырса өтө деле туура эмес депчи. Бирок кантсе дагы бул машиненин ошо 2000-жылкы Toyotалар негизи сапаты жагынан аябай жакшы жасалган да. Мага ушул жылкы машинелердин эң негизги ушу жаккан жери бул деген могу велюр отургучтар да. Бул машиненин абалы аябай жакшы экен. Ичинде могу пластмассы дагы бүт жактары мындай тытык-пытыгы жок экен, көрүнөр жакшы абалда экен бул машина, аябай жакты. Анан могу велюр, ушу велюру таң калтырат да. Ушул машина болсо канча жылдан бери, канча жыл болуп кетти ошондо. 2000-жыл болсо дагы 22 жыл болду бул машинеге, 20 жылдан ашты да. Ушунча да көрүнөр могу велюрдун сапатын аябай сонун, отурганга дагы, анан денеге дагы мындай күн ызыкта, күн муздакта баягы кожадай болуп, баягы кайыш отургучтордой болуп, баягы көчүккө жармашып тердетип жинге тиет го. А бул болсо мындай абдан сапаттуу экен да, ошонусу жагат. Ушу эски машинелердин, ушу эски жапон машинелердин ошонусу жагат да аябай. Бул жерде эми бул 4 стоп автомат, жана айтып кеткендей эле бул аябай жакшы автомат. Бул баягы драг рейсинг айдаган балдар болсо ушул 4 стоп күчтөтүп, анан миң аттын күчүн кармагандай кылып ушул коробкалар жасашат да. Ошондуктан бул коробка бир эми азыркы заманбап коробкалар бачымыраак иштейт, аякта 6 же 7 8 ступта болуп кетет. Бирок бул коробканын өз бир мындай айырмачылыктары да бар. Бул да драг рейсинг болсо бул коробка жакшы иштейт да ошо драг рейсингге. Анан бул жерде датчиктери бар экен. Майдын температурасын көргөзөт. Ошондой эле могу жерде кичинекей сонун буз контроллер деп коет. Анан датчик бузда деп коет. Ошо канча абанын канча көлөм менен үйлөп атканын көргөзөт да. Бул жерде турбо деген да сонун жазуусу бар экен да. Эми ошондой эле могу Ислам болсо бияка ушундай спорт руль коюптур. Аябай жагымдуу, мындай кичинекей, чакан, бирок ошондо дагы мындай колго бекем отурган аябай жакшы руль экен да, бунусы да жакты. Ошондой эле бул жерде R154 деген механикалык баягы коробкасы да болот. Ал 5 стоп, алда коробка жакшы кармайт. Бул күчтүү, анан мисалы үчүн жанагынтип дрифт кылган балдар ошондой коробка алып жыргап капталда айдашат да. Монтип. Анан бирок эң негизги ал коробкасы кымбат турат биякачы, ошо 5 стоп. Ошо себептен бияка жанагындай дрифт айдаган балдардын баары тең ошондой BMW-нин жанагы Getrack деген коробкасын алып, анан ошо коробканын башында колокол деп коет. Ошо колоколун баягы башкача кылып жасатып, бул Toyota'нын 1JZ же 2JZ деген моторуна чактатып анан коюшат да. Ошондуктан дагы эгер силер ушундай Mark 2-ни механика коробкасы менен көрүп калсаңар, эгер ал дрифт кылып жүрсө, ал жерде коробкасы ошо BMW-ники болуш керек да. Жапондуктар бул машинени ошо дрифт деген дрифт аттуу автоспортто колдонуп, эми бул машинелер болсо дүйнө жүзү боюнча ошо дрифт деп биздин да балдар, биздин шаарда да балдар ошо Mark 2-ни алып, ошо дрифтке аябай көп колдонушат да. Биз ошо себептен тетик жерге баратабыз. Кой ташты көздөй. Бул баягы Аламидин капчыгайнын ичине кирип баратабыз. Ошо жерде балдар болсо ошо жапондук Акина деп койгон. Ошондой бир сон болгон бир мындай аябай кууш сонун бир кооз болгон жол бар. Ошо жерге азыр баратабыз. Тоонун үстүнө чыгыш керек да. Анткенсе ошо жерге барып, балдар түнү бою, күндүз болобу барып алып, атайын чогулуп алышып, анан ошо Mark 2-лерин алып алып атайын айдашат да. Бирок силер түшүнүш керексиңер, ал Mark 2-лер болсо ошо дрифтке атайын жасалат да. Алардын болсо подвескасы башка, моторлору да бир аз башка. Артында да блокировка деп коет. Ошо блокировканы да коюшат. Кээрлер ичине каркас коюшат. Токустан бир авария болсо дагы баягы эч кандай жаракат албаш үчүнчү. Ошо себептен азыр силерге ошо жолду да көргөзөбүз.
урматтуу балдар кыздар, биз Аламедин капчыгайына келдик. Ушу капчыгайда бул жерде Акина деп койгон, баягы жапончо ат коюпчу балдар. Анткенсе ушу жерге келип көрүнөр, сонун мындай кууш болгон кооз асфальт жолдор бар. Ушу жерге келип ушундай өзлөрүнүн маркекелерин алып алып дрифт кылышат да. Негизи ушу Жапон эли болсо ушу машинени көбүнчөсү ушу дрифтке колдонушкан да. Ошол себептен бул машинени да дүйнө жүзү боюнча ошо көптөгөн жаш балдар дрифтке даярдап, анан ошо дрифт спортунда аябай көп машыгышат да ушул машинелер мененчи. Азыр биз да айдап көрөбүз. Эми биз да азыр бул машинени бир аз газын тээп көрөбүз, көрөлүчү кандай кетерин. Подвескасы сток эмес экен, заводдон эмес. Подвескасын бул ислам жазаттыр. Кайловер деп коет, ошо кайловер коюп. Бир аз резинасы начарраак экен, бирок жүргөнү аябай эле сонун экен, карачы. Бул негизи өзүнүн заводской подвескасы, баягы Камридей да, жуп-жумшак да. Бирок бул ушундай кайловер коюп көрүнөрүбү таптакыр. Кууш сонун жолдорго аябай жакшы экен да. Мына көрөлүчү, бул руль дагы спорт болуп, бир топ эле экен. Кетет экен, могу жерде аябай кууш жол. Жол да аябай жакшы карпайт экен. Кантип эле спорт машинеде сезилет экен да. Слишком быстро. Жакты, Андрей? Кайф, да? Ушинтип айдаганда болсо дайыма бул суунун температурасын, майдын температурасын карап коюп туруш керек сэр. Анткенсе бул тоонун үстүнө айдап баратканда бир топ эле моторго күч келип калат да. Карачы аябай сонун жол да, аябай кооз болгон жер.
Тормоз да бир топ эле жакшы экен, жакты аябай. Бир топ эле аябай эле сонун, жумшак. Болсо ошо кайловер койгон үчүн бул машиненин баягы жүрүш турушу таптакыр башкача болуп калыптыр да. Бул деген кантип эле баягы спорт машинедей болуп сезилип калыптыр да. Ошонусу да аябай жакты. Тормозду бир аз тормозу начарыраак экен, эми негизи ошо Toyota'нын тормоздору өтө эле жакшы болбойт деп көп айтышат. Бирок эми жетиштүү да, азырынча жетиштүү. Бир топ бат айдаганга эле бир топ эле. Эми ушундай жакшы көрдүңөрбү? Жакшы сезимдерди алып келет да. Ушинтип ушу Исламга окшош жаш балдар ушундай машиненин ар кайсы жактарын жасап, дөңгөлөктөрүн тагып, мотор коюп баягы ар кайсы жагын жасагандан кийин анан бул машина аябай сонун бир сезимдерди алып келет да ушундай жолго келгендечи. Gittik mi? Gittik. Жана силерге айтып кетпедимби, бул машина жанагы Kia'да ботастай депчи. Чын айтсам, бул подвескасын ошо жасап, бүт ушундай эмени берет экен да. Ушундай сезимдерди толук берет экен да. Бир жайзат деле жакшы экен. Көп адамга жакпайт бир жайзатчы, баары айтат да, эки жайзат жакшы депчи. Азыр баратам мен бир топ эле экен да. Бир жайзат эле жеткидей экен да. Болса балкимдир бир аз мындан да шаңдуураак болмок, бирок бир топ эле экен. Бул автомат деле жакшы экен. Көнүп калса болот да. Мо поворот сон. Жыргада турган машина экен бул да. Biraz aldığın дөңгөлөк ошо айтат да, резинасы. Ошентип балдар кыздар, силерге биз Toyota Mark 2 машинени көргөздүк. Силер болсо көбүңөр комментарийде жаздыңар, ушу машинени тарткыла, ушу машинени көргөзгүлө деп. Силерге көргөздүк. Ошентип эле комментарийге жазгыла, бул машина жөнүндө жазгыла, силерге жактыбы, жакпадыбы, ошентип лайкты баскыла, дизлайкты да баскыла. Иши кылып
канча көп биздин YouTube'да ар кандай нерсенин баарын жазсаңар, биз ошончо көп силерге жакшы материалдар жасап турабыз. Ошондой эле биздин Instagramга катталгыла, аякта да кызыктуу нерселер болуп турат. Биз TV1 аттуу телеканалда чыгабыз. Ошо, көрүшкөнчө.